Ассалому алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа: 2006-жылкы Toyota Corolla, механика, коробка, объему 1.6. Бул машинанын, сразу эле айтайын, ходовойун жасатат экенсиңер, машинанын ходовойун жасатат экенсиңер и по кузову мелкий недочеттору бар экен, жасата турган жерлери бар экен. Машинанын баасы 335 000 рубль. Өзүңөр көрүп атасыңар. Эми айтпай эле коеюн, ар бирөөнү санап отурбай эле, бир сыйра салонун көргөзөйүн, машинанын салонун көргөзөйүн бир сыйра. Историясы боюнча эки ДТП бар экен историясында. Документ жагы таза дейт, арестте эмес, залогдо эмес баардыгы. Могу жагына дагы удар келиптир, багажниги мятый экен. Так, азыр багажнигин ачып, тазигин көргөзөйүн силерге. Так, бул жагы, сүзүлүптүр бир аз. Так, өзүңүздөр мотордун иштешин көрүп атасыңар, достор. Капотун астын көргөзүп коеюн. Ачыгын айтканда, бул машинага жакшы эле торг болот, жакшы эле түшүп беришет. Машинаны өзүңөр да келип бир сыйра көрүп, анан кийин алсаңар болот. Баасы 335 000 деп атат, анан да сүйлөшөсүңөр. Пробегин көргөзүп коеюн силерге. Пробеги 264 903 километр экен. Өзүнүн штатный мафону, кондиционер, комплектация боюнча ошол эле бар, электрический күзгү, полный эмес, астыңкылар эле электропакет экен. Арт жагы стеклоподъемниктери механический экен. Бир сыйра химчистка кылыш керек экен. Негизи кыла турган жерлери көп эле экен, бирок баасы дагы өзүнө жараша арзаныраак болуп атат. Өзүңөр ойлонуп көргүлө. Видеонун описаниясындагы номерге чалып көргүлө. Анан дагы бир жолу айта кетейин, бекер реклама кылдырсаңар болот. Сата турган машинаңар болсо, путевой проезд 52ге келип, мына могу кызыл зданиянын жанына келип, мага чалсаңар, мен күндүз ушул жакта силерди күтөм. Реклама кылдырсаңар болот, бекер тартып ютубка чыгарып берем. Экрандагы номерлерге чалгыла, реклама боюнча, машина боюнча видеонун описаниясындагы номерлерге чалып, байланышып сүйлөшсөңөр болот. Бул видеого лайк басып, бул видео менен бөлүшүп койгула, комментарий жазып койгула. Эмки видеолордон көрүшкөнчө, ассалому алейкум демекчимин.